Алейкум, кадырлуу мекендештер! Сиздер менен күн сайын бир аят же бир хадис долбоору бүгүн «Аталар, жер бетин бузукулуктардан сактайлы» деген темада хадис айтат, угабыз. Абу Хурайра радиаллаху анху риwаят кылган хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Иза хатаба илейкум ман тардауна динаху ва хулкаху фазаввижух». Эгер силер динине жана кулк мүнөзүнө ыраазы болгон бир адам силерге куда түшүп келсе, анда ага кызыңарды бергиле. «Илля тафалу такун фитнатун фил арди ва фасадун арид». А эгер силер мындай кылбасаңар, анда жер бетинде фитна күчөп, бузукулук жайылат. Сунан ат Тирмизи. Бул хадистен алына турган сабактарды айта турган болсок, пайгамбарыбыз өз сөзүндө аталарга кайрылып, куда түшүп келгендерге макулдук берүүдө эки шартты кароону баса белгиледи, сөзсүз кароону баса белгиледи: кулк мүнөзүнө жана динди кармануусуна, ыйманына деп. Чындыгында кыз узатууда байлык бийлигине эмес, кулк мүнөзүнө жана динине, такыбалыгына көңүл буруу абдан зарыл. Акыйкатта ар бир курулуп жаткан үй бүлөнүн туруктуу болуусу жана бекем болуусу жер бетин бузукулуктан сактайт. Акулу каули хаза ва астагфируллаха ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.